Комуз кыргыз элинин байыркы чертме кылдуу үндүү аспабы. Комузсуз кыргыздын салттуу музыкасын элестетүү мүмкүн эмес. Комуздун күйлөрү өзүнө философиялык ойлорду, жашоо, турмушту жана маданияттын өзгөчөлүгүн камтып, муундан муунга өтүп биздин күнгө келип жетти. Бүгүнкү күндө комуздун үнү кыргыздын ар бир сахнасында жаңырып турат. Кыргызстанда 9-сентябрь комуз күнү катары белгиленет. Комуз күнү коомду консолидациялоо жана элдин биримдигин бекемдөө, андан тышкары этностук коомчулуктардын маданияттар аралык диалогун кеңейтүү үчүн киргизилген. Бул даталуу күндүн урматына бүгүн Жалал Абад облусундагы Токтосун Тыныбеков атындагы филармониясында концерттик программа тартууланды. Анда комуз күйлөрү чертилип, элдик ырлар ырдалды. Үч бирөө жалгыз тек, үч кыл комуз, чертилбейт, күүгө келбейт, чебер колсуз. Оп-оңой көргөн көзгө жөп-жөнөкөй, бирок да өнөрү бар, айтып болгус деп пикирин айтпайт. Мен кыргыз болуп жаралганыма сыймыктанамын, кубанамын. Кыргыздын нукуралуулугу, баалуулугу көрүнүп турат. Себеби улуттук аспабыз. Биз бул аспапты көздүн карагендей сакташыбыз керек. Илгертен ата-бабаларыбыз бекеринен төргөй илген эмес комузду. Ал эми комузду улантуучулар, алып жүрүүчүлөр албетте учубуз кур эмес. Бизден кийинки биз менен тең муундар бар. Элдик ырларды, Атай Огонбаевдин ырларын, анан күйлөрүн, Карамолдо Орозовдун, Мухтар Борбогуловдун күйлөрү чертилди. Атайын тандалып алган күйлөр чертилди. Анан бул эң жакшы нерсе мындай самалык болду деп ойлоймун. Себеби бул комуз байыртадан бери келеаткан, биздин ата-бабаларыбыздан бери келеаткан биздин кыргыздын улуттук аспабы. Мына ушул аспапты биздин максат ошол кийинки муунга өткөрүп бериш. Комузда кыргыздын кубанычы, кайгысы, муңу жатат. Анткени комуз кыргыз аспаптарынын эң байыркысы болуп, 8-кылымдарда пайда болгон. Комуз кыргыздын жакшылыгын, жамандыгын тең көрүп, өзүнө бай тарыхты камтыйт. Эми комуз кыргыз элинин кайгысын, муңун, кыргыз элинин жакшылыгын кайсы доордо болбосун, ошол жалпы элге комуз аркылуу жеткирип келген да. Биздин ата-бабаларыбыздын салтында өзү ошондой. Дастаны болобу, термеси болобу, шайыр ырлары болобу, кандай кабар болсо ушул комуз аркылуу коштоп, ошол муңду дагы жакшылыкты дагы жалпы элге комуз аркылуу жеткирип турган. Эми комуздун касиети кыргыздын тарыхында, кыргыз сөзүнүн тарыхында айтылып келатат. Комуз 8-кылымда жаралган депчи. Анан эми аралыгында канча доорлор өтүп атат. Ошол доордо ошол комуз эл менен бирге кыйынчылыктарды ашты, эл менен бирге сүйүнүштү, тең бөлүштү дегендей. Мына азыр 21-кылымда ушул жаркыраган техника өскөн заманда да комуз шаңшып, биздин нукура кыргыз элинин салтын, нукура кыргыз элинин улуулугун даңаза кылып даңктап келаткан ушул биздин 3 кыл комузубуз. Кудай буюрса кыргыз барда, кыргыз эли барда комуздун үнү, комуздун кылы чертиле берет, улана берет. Ала Тоо кыргыз журтчулугунда дайым жакшылыктар болсун. Жакшылыкты даңктаган, комузду коштогон күйлөрү менен бирге элибизде аманчылык, тынччылык, эсенчилик болсун деп тилекти айткыма келем. Бар бололу, аман бололу. Кыргызстанда комуз күнүн белгилөө 2019-жылы президенттин жарлыгы менен бекитилген. Комуз күнү Кыргызстандагы калктын биримдигин чыңдоого жана улуттар ортосундагы маданий диалогду кеңейтүүгө багытталган. Асель Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, Регион телеканалы.